Мен айтат элем, тиги ошол жерде Лениндин эстелиги турат. Ошо Лениндин эстелигин алып туруп, ошонун ордуна Турдакын Усубалиевдин эстелигин койсок ошол жергечи. Бишкектеги эски аянттагы Лениндин эстелигин алып, ордуна Усубалиевдин эстелигин орнотуу сунушталды. Сунуш парламентте вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев тарабынан көтөрүлдү. Ага катар эл өкүлү Борбор калаадагы 4 райондун аталышын өзгөртүү керектигин айтты. Ошол эки аянтты, эски аянтты. Мен айтат элем, тиги ошол жерде Лениндин эстелиги турат. Ошо Лениндин эстелигин алып туруп, ошонун ордуна Турдакын Усубалиевдин эстелигин койсок ошол жергечи. Бул менин сунушум, именно ушу Кочкор районунун тургундары дагы мага кат менен кайрылышыптыр. Мен ошонун үнүн жеткизип коеюн деп атам да. Эми Турдакын Усубалиевич мен айтпасам дагы, бул Кыргызстанга кошкон салымын баарыңыздар жакшы билесиздер. Ушу мамлекеттин калыптанышына, өнүгүшүнө өтө зор салым кошкон. Совет мамлекетин түптөгөн Лениндин эстелиги 1984 жылы Бишкектин Борбордук аянтына тургузулган. 2003 жылы ал эски аянтка которулуп, аянтка 2020 жылы Турдакын Усубалиевдин аты берилген. Тарыхчы Сабыркул Арстанов эстеликтерди тарых катары баалоо керек деп эсептейт. Өткөн тарыхты чийип сала албаган сыяктуу, айкелди алып салуу туура эмес деген таризде. Кыргызстанды өз мезгилинде чейрек кылып башкарган, Кыргыз мамлекетине өнүгүшүнө чоң салым кошкон инсан. Анын эстелигин коюш керек. Бирок койгондо эле сөзсүз ошол Ленин эстелигин алып салып, анын ордуна коюу деген бул туура эмес. Лениндин жасаган эмгеги бул баа жеткис. Ленин баардык дүйнөлүк адамзатка чоң эмгек жасаган, анын ичинде мен тарыхчы катары баса белгилеп коеюн. Ошол совет мезгили Кыргыз элин цивилизациялык коомго алып келип, бүгүнкү биздин эгемендүү мамлекетибиздин башаты дагы совет мезгилинде түптөлүп, мына дүйнөлүк коомчулуктун бир бөлүгү болуп калдык да. Тарыхчыларга пикирлеш болгон эл өкүлдөрү да бар. Анда бүгүнкү жогорку кеңештин жыйынында депутат Исхак Масалиев өткөн тарыхты унутта калтыруу акыркы учурда адат болуп калганын билдирип, бул сунушту артка калтырууну сунуштады. Атаган улуу аксакалыбыз Турдакын Усубалиевдин эстелиги 200 метр жанында турат аллеяда. Мамлекеттик ишмерлердин эстеликтери турат. Татыктуу кишилер. Biz ал кишилерге айтып атабыз. Мына айтып атабыз, Исхак Разаков деп атабыз. Абдыкадыр Орозбеков деп атабыз. Бардык түптөлгөн бизди аты түптөгөн инсандар деп айтып атабыз. Эстеликтерди коюп атабыз. Бирок алар баары тең. Коммунисттик партия улуу Ленин деп туу кармаган. Анан биз алардын жаркын элесин сактап, келечекке өткөрүп, анан жанында жүргөн идеологияны четке чыгарганыбыз менимче бир аз ката болуп калат да. Урматтуу кесиптештер, мен сиздерден өтүнөт элем. Бул демилгени кандай болсо да убакыт келген эмес. Бир аз токтоп туралы. Ал арада өкмөт мүчөсү айкелди алып салуу боюнча министрлер кабинетинин планында жок экенин билдирип чыкты. Ала Тоо аянтындагы Лениндин эстелигинин статусу 2000 жылы мыйзам менен аныкталган. Ушул себептен эстелик аянттын башка тарабына жылдырылган. Баса Лениндин эстеликтерин демонтаждоого каршы биринчилерден болуп Турдакын Усубалиев чыккан. Биз тарых менен тирешкен жокпуз. Биз тарыхка таянып, жакшылыкты эске алуу менен жаңы өлкөнү куруп жатабыз. Бул маселени демилгелөө министрлер кабинетинин планына кирбейт. Лениндин эстелигин алып салуу сунушу коомчулукта дагы кайчы пикирлерге жем таштады. Айрымдар эгемен өлкө болгондон кийин эгемендикти туюндурган эстеликтер болушу керек дешет. Лениндин эстелиги өзүнүн тарыхый милдетин аткарып бүттү деген мааниде. Эми Кыргызстан өзүнчө мамлекет болгондон өзүбүздүн неме койгон жакшы да. Ал мезгилем Ленин онон бери бир кылым өттү. Кыргызстан болгондон кийин өзүбүз жараша немелер коюш керек эстеликти. Алмаштырыш керек, жалаңлы бурустардын атынан коюлуп калганда. Өзүбүздүн атыбыздан Манастын, өзүбүздүн чыккан улуттардан, өзүбүздүн кыргыздардын эмесинен коюш керек да, жакшы адамдардын, жакшы эмелердин. Турдакын Усубалиевдин эстелигин коюш керек. Эми ол бизде канча жылдан бери бизге президент болду. Көп жакшылыктарды жасады, элге жакшы кызмат кылды. Ошон үчүн аны койсо болот, татыктуу. Ленинин да эмгеги бар да. Эмгеги өтө чоң. Эми ар жерге койбой туруп эле бир жерде калса боло берет. Ленинди канча жыл жүзүн көрбөгөндөр ата деп жүрдүк азыркыга дейре. Азыр эми алмаштырса болот, эмгегин актады, баш. Эгемендүүлүктү алганбызга ошол үчүн деп ойлойм. Кыргызстан өзүчө бир мамлекет болгонубуз үчүн. Жакшы эле ошол Ленин ордуна ошол Усубалиевдин коюнушуна колдойм.
Белгилей кетсек, Турдакун Усубалиев чейрек кылымга жакын социалисттик Кыргызстанды башкарган партиялык жетекчи, ал Хрушевтик, Брежневтик турунда борбордук бийликке жагып, республиканын социалдык экономикалык өнүгүшүнө зор салым кошкон инсан болгон. Ал эми Совет мамлекетин түптөгөн Лениндин эстелиги Кыргызстандын булуң бурчунда көп. Оштун борборунда ушул тапта бийиктиги 25 метр болгон Лениндин айкели турат. Алмагүлерке Байгызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.